Абдыбаева Нургүл Шаршековна. Өзүм мына бүгүнкү 2 күндүк энелер мектебиндеги семинарга катышып, өзүмө көптөгөн жакшы нерселерди сиңирип алдым. Азыр жакшы, пайдалуу нерселер менен кетип баратам деп ойлойм. Себеп дегенде, эне ата болуп балдарды тарбиялаганда биз мурунку баягы өзүбүз билген тарбия менен тарбиялап келген болсок, мына бул 2 күндүк сабакта биз көптөгөн жакшы нерселерди үйрөнүп алдык: бала менен эненин ортосундагы байланышты, байланууну, кумара дегенди, тааш методикасын, ар кандай оюндарды, бала менен эненин ортосундагы уга билүүнү, анын оюн уга билүүнү, ага болгон мамилени, аны кагып силкип салбастан жакшынакай мамиле кылууну жана ошону менен эле бирге 3 жаштагы балага кандай мамиле кылууну, 12 жаштагы балага кандай мамиле кылууну, ошону менен бирге эле 14, ой, 15 жаштан 18 жашка чейинки балага кандай мамиле кылуунун баардыгын ушул жерден кенен кесири маалымат ала алдык деп ойлойм. Мына ушуну эми жөн эле калтырып койбостон, ошо мурунку эки чоңоюп кеткен балдарыма мурунку тарбия менен берип келсем, кийинки азыркы жаңы өсүп келаткан эки өспүрүм балама ошол тарбияны берем деген ойдомун. Жана ошону өзүм менен эле калтырып калбастан, буюрса, мектепке, тогузунчу мектеп менен да, ата энелер менен тыгыз байланышта болуп, ушуну жайылтууга баягы өзүбүздүн салымыбызды кошобуз деген ойдобуз. Буюрса, жакшы неме менен кетип баратабыз. Сиздерге да чоң рахмат, тренингтерге, мындан Гүлзат эжеге, Айнур эжеге жана Эльвира эжебизге чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун.